Аферисттер, мынча көпсүңөр, азайгылачы. Ой, элди чарчатып койдуңар го, жетимдер. Мына очередь менен алдагылачы. Бүгүн сен алда, эртең мен алдайын деп, мына компаниясы бар, анан кийин автосалон ачкан, мал базар, сал базар, короче, бүт мына базар сазардагылар мындай сүйлөшүп алып алдагылачы. Силер оптом алдап атып элди чарчатып койдуңар, туугандарым, Кудай, тобо кылдым, ушундай да аферист болобу? Кечээ бир салонду көрүп калдым. Салонду көрүп койсом, биз машинеде кыйналып тартабыз дейт. Мына кыйналып тарткыдай сен эмне, могу машиненин үстүндө дыйканчылык кыласыңбы? Тобо кылдым, Кудай, тобо кылдым, ушундай да аферист болобу, Бир тууган менен бир тууган да бири бирине аферист, жалган сүйлөй турган болуп калыптыр, Каяка кетип атасың дейт, үйдөгүлөр айтат да, каяка кетип атасың дейт, жумага дейт. Болбосо ол күнү понедельник болуп атат. Кудай, тобо, ушундай да аферист болосуңарбы, кичине экономдоп жегендин чычмайы оңой болот, оңой жегендики оңой чычасын дегендей кылып эле уптеп эле урдура бересиңерби? Тобо.